Бүгүн 28 февралда Бишкек шаардык 1 май райондук социалдык жактан өнүктүрүү башкармалыгы тарабынан Коломдо кайрымдуулук үйүндө үй жайы жок көчөдө калган адамдарга жардам иретинде жүрөктөн жүрөккө аталышындагы кайрымдуулук акциясы болуп өттү. Мында негизинен медициналык кароодон өткөрүү, тамак аш берүү жана кийим кече менен камсыздоо каралган. Бул жерден жардам алган адамдардын саны болжол менен 80 ашты. Ушундай өнүктөгү кайрымдуулук иштери өзгөчө кыштын суугунда болоорун иш-чаранын уюштуруучулары айтышты. Мунун баары баягы райондун бюджетинен дагы, андан тышкары спонсорский эмелер да келип жардам берип атат. Мына азыр силер көрүп аткандай РОУДунун дагы, ушул 1 май РОУДунун дагы аябай чоң жерде демилгеси бар. Буна келген туберкулезный больницадан, ВИЧ-СПИДден, лабораториядан келип ушул келип аткан адамдардын баарын өткөздүк, алардын данныйларын алабыз. Андан тышкары учетко алгандан кийин 2-3 күндүн ичинде булардын результаты чыгат. Результаты чыккандан кийин андан дагы нары жардам бере баштайбыз. Себеби азыр бүгүнкү күндө ВИЧ-СПИД менен туберкулез менен ооругандар көп болуп атпайбы? Анан ошого байланыштуу элге дагы жукпасын, көчөдө тоңуп калбасын деп, мен буларды карап турсаң жаштар да көп. Көбүнчөсү ушул 66 жылдан өйдө, анан 72-й, 75-й жылкы жараңдар көп экен да. Албетте, оор тагдыр ар бир адамды мүңкүрөтпөй койбойт. Азыр биз сөз кыла турган дуулаттын да абалы чеке жылтаарлык эмес. Ал деле бала кезинде Таластын үч эмчек айылында эл катары ата энесине эркелеп чоңойгон. Анан бой жетип, ата энеси куудалап үйлөнтүшкөн. Аял экөө жакшы жашап Даяна аттуу кызды болушкан. Убакыттын өтүшү менен аял экөөнүн ортосундагы ысык мамиле муздап, аягы ажырашууга алып келген. Аялында мүнөсү кичине оорураак го, анысы да бар. Анан экөөбүз айтып атпайбы, башыбызды атабыз кошкон. Ошон үчүн кээде экөөбүз мындай алыстап кетебиз, анан жакындап калабыз. Ушундайыбыз бар да. Мамиле жакшы туура келбейт экен да. Бир убакыт выбирать этебиз да бир. Эми азыр айтып атпайбы, мен азыр убакытча бияктабыз. Кышында ошо барар жер жок, мындай айтканда. Мечиттин жанында болгондо эми ушу мечиттен айтты да, ошол жерде жай бар, ошол жерге барып эметсең болот, жасылып. Дагы бир өкүнүчтүү жагдай, бүгүнкү күндө үй жок, батирден батир которуп кыйналып жүргөн үй бүлөлөр четтен чыгат. Ушундай шартта биздин каарманыбыз Дуулаттын апасы алып берген сокулукта үйү бар. Бирок ал үй апасынын наамында эле. Тилекке каршы апасынын көзөткөндөн кийин үйдү талашкандар көбөйгөн. Дуулаттын өзүнүн туугандары менен аялынын туугандарынын ортосунда да үй тууралуу чыр чатактар көп болгон. Ошентип аялы көлдө, өзү бул жакта жүрөт. Учурда үйүндө убактылуу кайындары жашап жатканын айтат. Мээр бир туугандар Америкада болсун, Африкада болсун, бирок турган үйдү мындай талашпай, ошондон бир пайда көрүү максатын кылбай, өзүнүн жолун таап туруп эметсе дейм да. Бир тууган жашап атса анын үйүн сатып берип, анан башкаларды киргизип коюп, анан кийин бир тууган деп кайра беттиген өөп, мен сени тиги Африкага алып кете элем депчи. Ушундай бир комедияны токтотсо кыргыз жакшы болмок да. Көп учурда ушундай комедия болуп отуруп эле баягы өзүн бир тууган өзүнүн эмесин ажыраштыргандай атат да. Ооба, бир үйдүн жарыгы бир үйгө тийбейт дегендей, ар кимдин өз жашоосу өзүндө эмеспи? Ага сырттан кимдир бирөөнүн кийлигишүүсү ал үйдүн очогун өчүрүшү толук мүмкүн. Демек замандашыбызда дал ушундай тагдырга туш болгон. Бирок Дуулаттын айланасындагылардан өзгөчөлүгү ал иштеп кайрадан үй бүлөсүнө барып жакшы жашоо баштоону максат кылат. Анан муну иштеп бир аз кыйын тапсам, паспортту восстановить этсем, бир жакшы жумушка орношуп алсам, ну баягы стройкада кайра эле барам го, каякка бармалы. Баланы багыш керек, күнүгө чайын бериш керек, нанын бериш керек. Ошол максат. Үй бүлө эмес, чымчыктын уясынын бузулушу да кандай өкүнүчтүү. Ушундай окуялардан кийин көп адамдар өздөрүн таштап коюшат. Бирок тескерисинче ушуну көрүп чыйралгандар да жок эмес. Аягында айтаарыбыз, мындай тагдырды көргөндө ар бир адам чыйралып, турмушун жакшы нукка бурса дейбиз.